Ассаламу алейкум, туугандар, саламатсыздарбы? Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн бизде ушундай стептин балдары сатылат, Kia Рейлер, арзан баада. Үчөө тең 2019, объем 1, бензин. Бул экөө бен, достор. Бендерди билесиздер, артында оруну жок болот, бирок биз орундук таап салып койдук. А бул болсо заводской 5 орундуу. Бааларын айтсак, Кореядагы баалар: бунусу 4000 доллар, бунусу 3400 доллар, бунусу агы 3600 доллар, достор. Кеми бар. Кызык болсо, WhatsAppка байланышсаңыздар, анан дагы сүйлөшөбүз. Азыр бизде жамгыр жаап атат. Машиналарды кыскача көргөзүп өтөйүн азыр. Ушундан баштасак, 2019, объем 1, бензин, комплектация жакшы, достор. Ичинде серый цвет, орун бар, бесключевой доступ. Бул жерде машина коду, бул жагы электропакет, кулактары кайрылат, достор. Салон ушундай кожаный салон, таза. Бул жакта руль, мультируль, голосовой управление бар. 190 000 пробег. Бул жакта старт стоп, автомат коробка, мотор, коробка таза, машина булкпайт. Артында парктрониктер бар, монитор, задний камера дагы бар, достор. Мына жакта кондиционер иштейт, подогревтери бар. Бул жакта USB, AUX, телефон заряддайсыздар. Бул жакта подогрев руля дагы бар, достор. Хайпас күзгү, видеорегистратор дагы бар. Ичи кенен, достор. Морнинг Спарктарга караганда ичи алда кайда чоң. Арт жагын көрсөк, арт жагында беш орунду, ичи аябай кенен, артында да подогревтери бар. Поликтери ушундай лас сыяктуу поликтер, достор. Капотун ачып койсок, таза, заводской краскада, достор. Ушундай состояние өтө жакшы. Артында бул жакта казанды көрсөк, казан таза, чаң сүргүчтөр бар, насос дагы бар, достор. Азыр ушундай жакшы абалда. Кызык болсо, WhatsAppка байланышсаңыздар, толук обзорун жөнөтөбүз, достор. Ичи кенен. Азыр жаан жаап атканга тез тез эле көргөзүп коеюн деп атам. Бул жакта мотор, мотордон маякка эмес, таза, достор. Капот алмашкан эмес, бул жерде капоттун стикери. Объем 1, бензин, 2019, 4000 доллар, кеми бар, достор. Андан кийинки Рей, бул дагы ушундай серый цвет, бесключевой доступ. Бул жакта электропакет, кулактары кайрылат, ичи кенен. Руль, 177 000 пробег, старт стоп, автомат коробка, мотор, коробка таза, машина булкпайт. Артында парктрониктер бар. Бул жакта эки смарт ключ менен, достор, AUX, USB, телефон заряддайсыздар. Ушундай ичи кенен дегендей, потолоктор бийик. Арт жагына ушундай сиденье таап салып коюп, достор, өзүңүздөр орнотуп алсаңыздар болот. Ушуларын алып, решеткаларын орнотуп алсаңыздар болот. Баасы арзан, 3400 доллар, кеми бар, достор, бир аз кеми бар. Бул жакта казан дагы таза, казанда насостору бар дегендей. Бул жак багаж алмашкан эмес, болттары калбаган, жакшы абалда. Ушундай, достор. Капотду көрсөк, бул жакта май аккан эмес, ощущение жок, достор. Капот алмашкан эмес, бул жерде капоттун. 2019, объем 1, бензин дегендей, краска таза, үчөөнү тең. Өтсөк, бул дагы 2019, объем 1, бензин, ушундай апапакай болгон, жакшы абалда. Буга да сиденье таап салып койгонбуз, достор. Ошо решеткаларын алып, өзүңүздөр орнотуп алсаңыздар болот. Беш орундуу. Көрсөк, бул жакта казан, казанда таза, насос бар. Капот алмашкан эмес, болттары буралбаган. Артында парктрониктери бар, достор. Kia Ray. Жактан көрсөңүздөр, ички абалы таптаза, ички абалы да, сырткы абалы таза, краска родной окрас дегендей. 164 000 пробег. Бул жакта автомат коробка, мотор, коробка таза, машина булкпайт. Артында парктрониктери. Подстаканниктери бар. Жакта USB, AUX, телефон заряддайсыздар. Подстаканчиктер бар. Видеорегистратор дагы бар. Потолоктор ушундай бийик болгон. Бендер сатылат. Бул жакта мотор. Мотордон капот алмашкан эмес, болттары да албаган. Өтө капоттун стикери, достор. 3600 доллар кеми бар. Орундугу менен, достор. Ушулар сатылат. Кызык болсо, байланышсаңыздар, толук обзорун жөнөтөбүз. Азыр кичине жамгыр жааканга кыскача киргизип койдум. Бизде дагы бирөө бар, ал эң бурчта экен. Бул ушунча машинаны алып чыккым келбеди, зериктим жагында. Эң арзаны ошол, достор. Ал 3100 доллар. Ал дагы 2019, ошол жерде турат бурчта. Ошол дагы сатылат. Анын дагы толук обзорлору бар. Жазсаңыздар, анын да обзорун жөнөтүп беребиз. Андан кийин морнингдер бар. Морнингдер, 3 морнинг бар. 2016, 2021, 2018дер бар. Аларды эми тартып чыгарам. Портерлер бар. Портерлерди тартып чыгарабыз. Тартканбыз дагы. Андан кийин ошол так лабы бар. Так, коналар бар, ниро бар. Могу Рексстон хан болсо азыр келди, ушу видео тартып атканымда келип, ушул жерге эле токтотуп кетти. Бул 2019, объем 2,2 дизель, 4 ВД, ушундай коричневый цвет дейт эле, ушундай коричневый цвет. Муну өзүм барып текшерип келгенмин, достор. Өтө таптаза Рекстон хан. Бул дагы сатылат. Баасын эми айтабыз. Баасы 10 000 доллар айткандай. Рекстон хан, 4 ВД, 2,2 дизель, 2019, достор. Андан кийин бул биздики эмес, Ниро сатылат. Ниро. Нирону дагы кийинирээк тартып, жакшылап көргөзөм. Ниро, в общем, полный комплектация десек болот, достор. Бул дагы сатылат. Анан под ключ айтсак, достор, под ключ унутуп калыптым. Под ключ наркы ортодогу ошо 6100, наркы ак болсо 6400 дегендей, а бул болсо 6600, ошондой болот. 7000ге жетпейт. Булар 6000, 6000ден кичине ашат. Ошондой, достор. Баарыңыздарга ийгилик, саламатта болуңуздар. Дагы машиналарды тартып чыгарабыз буюрса.